Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Ислам бул күндө пайда болуучу маселелердин туура чечими. Бул дин адилеттүүлүктүн, кайрымдуулуктун жана мекенди сүйүүнүн жана эң негизгиси, адамды адам кылып туруучу тынчтыктын дини. Ислам бул жараткан Аллах Таалага бапестелген эң аруу, эң улуу сүйүүнүн дайрасына алып баруучу жалгыз булак. Ислам жаман көнүмүш адаттардан алыстатып, нафсини тарбиялоого чакырат. Ислам дини адамзатынын баалуулуктарын сактоо үчүн келген дин. Ислам адамдарды бири бирин сүйүүгө, жардамдашууга жана бир туугандай жашоого чакырат. Ислам бизди ийгиликтерге жетүүбүзгө жана жашообузду өзгөртүүгө себеп болгон дин. Ислам бул бейишке карай алтын көпүрө. Эгер сиз ислам дини менен жашасаңыз, чоң жеңишке жетесиз, бактылуу болосуз. Албетте, Аллах Тааланын алдында кабыл боло турган дин бул ислам. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.